27 жаштагы австриялык велоспортчу Якоб Цорль рекорд коюуну пландап жатат. Ал Кубу аралын 55 саатта айланып чыгууга камынды. Негизи спортчулар велосипед менен бул жолду кеминде бир жума дегенде айланып чыгышчу, ал эми Якоб уктабастан жол жүрүп 2,5 күндө багындырам деп ишенет. Meine neue Challenge ist Кубаны токтоосуз айланып чыгам. Майсадан Сан-Антонио чейин. Бул эң биринчи эс алуусуз жүрүш болот. Кубанын климаты тропикалык. 90% нымдуулук жана орточо температурасы күндүз 30 градус, түнкүсүн 10 градус жылуу болот. Цорль бир канча убакыттан бери узак жүрүшкө даярданып, ден соолугун климаттык шартка көндүрүүнүн үстүндө иштеп жатат. Ал 12 декабрда жолго чыгат. Спортчу бул кадамын вело жүрүшкө болгон кызыгуусу менен түшүндүрөт. Ich möchte den Flair dieses Landes fühlen. Кубаны тандап алганын себеби мен бул жерди кеңири таанып билгим келет. Кубанын жашоочулары түрдүү кыйындыктарды басып өтүштү. Ошондуктан да мага кызыктуу болуп жатат. So wie ich 1000 oder 2000 Kilometer nonstop fahren kann und hier sehr ausdauernd bin, so ist es auch Kuba. Спортчу айылдарды аралаган татаал жол менен кетет. Анда түрдүү тоскоолдуктар, бузулган жолдор кезигет жана көптөгөн автоунаалар. Бул гибрид велосипед деп аталган темир тулпар атайын буйрутма менен жасатылган.